Ошентип момун адам, Кудайга ишенген ыймандуу адам өлүп көмүлгөн болсо, кабыр ага: «Кош келдиң, куш келипсиз бизге, жакшылык менен келдиң. Сен жер бетинде мен үстүндө жүргөндө мага эң сүйүктүү адам элең. Намаз менен жүрөт элең, даарат менен жүрөт элең, даават кылат элең, ыйманга чакырат элең, Кудай жолундагы адам элең, шариятты бек кармаган адам элең, мага эң сүйүктүү адам элең. Бүгүн мага тапшырылдың, мага келдиң. Эми менин сага кыла турганымы көр», — деди. Кабыр айтты: «Жакшылыгымы көр», — деди. Дегенден кийин кабыры көзү жеткен жерге чейин чоңойтулат деди. Мынтип карасаң, каяк көрүнөт? Кара Балтанын тоосу көрүнөт же андан нарагы көрүнөт, мисалы үчүн, же биягы наркы жанагы эмнеге чейин көрүнөт, казактардын жанагы жана 40 байталга байты, Кордай көрүнөт. Айтып атпайбы, Баткен биздин жерибиз деп бирөөлөр. Кордай деле биздин жерибиз болгон, 40 байталга бере берген экен да. Тарыхта келет да. Эми айта берсең, баардыгы Кудайдыкы. Ошентип айтыла берген, айтыша берген. Бул маданияттуулукка туура келбейт, урматтуу бир тууганым. Дүйнөнүн картасын карап көрсөк, кандай гана өзгөргөн эмес, чынбы? Карта кээде мындай, карта кээде мындай кеткен, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн азыркы учурдагы адамдар, акыл эстүүлөр антип айтпаш керек дагы, баардыгын дипломатиялык жол менен жакшы чечип алыш керек. Болбосо мурга биздики деп биздикилер айтты, башка биздики деп биздикилер айтты, а чындап эле биздики болгон. Бирок ошентип айта берүү туурабы, жокпу, кандай? Ошол ызы чууга алып келеби, жокпу, кандай, урматтуу бир тууганым? Бул Кудайдын өзүнүн парманы менен ар кандай нерсе боло бериши мүмкүн. Ошого антип көп ооз көптүрө берген бул маданияттуулук эмес деп айтат элем. Жана ушул көзү жеткен жерге чейин кабыр кеңейтилип, анан бейиштен буга эшик ачылат экен. Ошол бейиштеги жыргалчылык, бейиштеги ырахат мунун жанагы көз жетип жетпеген бүт жанагы өзүнүн территориясында, урматтуу бир тууганым, каптап турат экен. وإذا دفن العبد فالفاجر أو الكافر قال له القبر: لا مرحبا ولا أهلا، أما إن كنت لأبغض من يمشي على ظهر إلي، فإذ وليتك اليوم وصرت إلي فسترى صنيعي بك. Эми бир пасык, күнөөкөр адам же бир капыр адам өлүп калса, ага кабыр: «Кош келбедиң», — дейт экен. «Кош келбедиң», — дейт экен. «Жакшы келбедиң мага. Эми сага көрсөтөм көрсөтө турганымы. Сен мага келип калдың, бүгүн мага жүктөлүп калдың. Жер бетиндеги мен үстүндө басып жүргөн эң жаманы сен элең», — дейт. Э, бир туугандар, капыр адам басып жүрсө, фасык адам басып жүрсө, жер дагы жаман көрөт экен да. Менин үстүмө басып, үй, ушу басып атат депчи, жаман көрөсүң, кошунан жаман көрөсүң го. Ошол сыяктуу эле жанагы жер, ошол жер үстүндөгү капырдын, фасыктын басып өткөнүн жаман көрөт экен. «Менин үстүмдө басып жүргөндөрдүн эң жаманы сен элең. Келип калдың мен мага, эми сага көргүлүктү көрсөтөм», — дейт экен. فيلتئم عليه حتى يلتقي عليه وتختلف أضلاعه деп туруп кабыр кысат экен. Кабыр кысканда кабыргалары мындай турат го, мындай болуп бири бирине кабыргалар кирип калат дейт. Кабыр кысканда жанагы жатканда көкүрөгү бар да, кабырга ушундай турат эмеспи, ошо кабырлар ушундай келип туруп, эмне, ушинтип кысып калат экен, урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхисалам: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصابعه فأدخل بعضها في جوف بعض. Колдорун бири бирине минтип киргизип көрсөтүп берди дейт. Кээ бир адамдар колду минтип отурса болбойт экен, мындай кылган болбойт экен дейт го. Жок, пайгамбар көрсөтүп берген ушинтип. Кабырда турганда, кабыр кысканда жана кабыргалар бири бирине кирип кетти деп туруп, колдорун мынтип бири бирине киргизип, эмне, көрсөтүп берди дейт. قال ويقيض الله له 70 تنينا لو أن واحدا منها نفخ في الأرض ما أنبت شيئا ما بقيت الدنيا فينحشنه ويخدشنه حتى يفضى به إلى الحساب. Кийин ага 70 ажыдарды чыгарат, Кудай Таалам даярдап коет деди. Ошол 70 ажыдардын бирөөсү ушул дүйнөгө келип туруп, фу деп уусун чачса, кыяматка чейин жерде эгин чыкпай калат дейт. Атом бомба түшүп калып, мына биякта ызы чуу дагы деле болуп турат, билесиңер, каякта, а, Чернобыльда, билесиңер, азыркыга чейин залалдары бар. А тиги жанагы тозокко түшкөн адамга кабырга келген 70 жыландын бирөөсү ушул ааламга башын чыгарып туруп, пуф деп туруп ичиндеги уусун үйлөсө, ушул ааламдын баардыгында кыяматка чейин эч нерсе өспөй калат эле дейт да. Ошолор эсеп болгонго чейин чагып, жутуп, чайнап, кайра чагып, кайра жутуп, чайнап, ушинтип азаптага берип турат дейт. قال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Албетте, кабыр, – деди, – бейиштин бакчаларынан бир бакча же тозоктун чуңкурларынан бир чуңкур», – деп айтты. Ошол жерден башталат, урматтуу бир тууганым. Кабыр азабына ишенбегендер өздөрүн жөн эле кыйнап жүрүшөт да. Кабыр азабы акыйкат, хадистер мутаватир. Кимде ким кабыр азабын жок десе, мутаватир хадисти инкар кылгандыгы үчүн ыймандан чыгат. Имам Байхакийдин «Исбату азабил кабр» деген китеби бар, кабыр азабын бекемдөө деген. 70тей хадис келет. Таватур маънан ла лафзан, мааниси менен таватур болгон хадистер бар. Мына ошолордун бири мына ушул хадис, имам Термизи риwаят кылган, урматтуу бир туугандар.